Орусия президенти Владимир Путинге каршы пикетке чыккан Нурлан Карымшаков менен анын жубайы Гүлзана Имаевага карата кылмыш иши кыскарды. Бул туурасында Азаттыкка адвокат Замир Жошев билдирди. Анын айтымында тергөө 3-чү экспертизанын жыйынтыгынан кийин аталган жарандардын аракетинде кылмыштын курамы жок деген негизде ишти 26-июлда кыскарткан. Россия президенти Владимир Путин Кыргызстанга келерден бир күн мурун жарандык активист Нурлан Карымшаков аялы Гүлзана Имаева экөө Бишкектеги орус элчилигинин алдына пикетке чыгышкан. Жубайлар 27 март күнү эртең менен колуна Путин агрессор, канкор жана Ысык көлдө Путиндин торпедаларына жол жок деген жазуусу бар плакаттарды көтөрүп турганда милиция аларды кармап кеткен. Кара Суу районунда 2 унаа кырсыктап, анын бири каналга түшүп кетти. Бул маалыматты Ошо болусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тастыктады. Кечки саат 5:30 чамасында Кызыл Кыштак айыл өкмөтүндө Hyundai Avente үлгүсүндөгү автоунаасын башкарып бара жаткан жаран Hyundai Porter унаасын сүзгөн. Hyundai Porter унаасын Ош шаарынын тургуну башкарып бара жаткан. Жол кырсыгынын кесепетинен Hyundai Avente жолдун четиндеги каналга кулап кеткен. Айдоочулар жабыркаган эмес. ЭЭПтин бажы аймагына товарларды жана транспорт каражаттарын мыйзамсыз ташып кирүү фактыларын табуу жана аларга бөгөт коюу боюнча жүргүзүлгөн ыкчам иш-чаралардын жыйынтыгында 26-июль күнү болжол менен саат 12 чамасында Манас эл аралык аэропортунда Манас бажысынын кызматкерлери УКМКнын кызматкерлери менен биргеликте Стамбул-Бишкек каттамы менен учуп келген 30 жаштагы Казакстандын жаранына текшерүү жүргүзүшкөн. Бул туурасында бажы кызматы билдирди. Текшерүүнүн жыйынтыгында ЭЭПтин бажы аймагына мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы салмагы 4,5 килограмм ак металлдан жасалган зер буюмдар табылган. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Материалдар экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматына өткөрүлүп берилди. Бүгүн эртең Бишкек шаарында чет өлкөдөгү мекендештери менен байланыш боюнча кеңештин 1-чи жыйыны өтөт. Бул туурасында президенттик аппараттын стратегиялык өнүктүрүү саясаты экономика жана финансы бөлүмүнүн башчысы Данияр Иманалиев билдирди. Жыйынга Орусиядан, Казакстандан, Катардан, Түштүк Кореядан, Америкадан, Украинадан, Бириккен Араб Эмирлигинен келишкен мекендештер катышат. Жыйындын ишине онлайн ресурстар аркылуу катышуу да каралган. Данияр Иманалиев билдиргендей, чет өлкөдөгү мекендештер мекенине кайтып келиши жана мекендештердин өлкөнү өнүктүрүүгө катышуусу үчүн механизмдерди иштеп чыгуу максатында түзүлгөндүгүн белгиледи. Ал бүгүн кеңештин жыйынынын алкагында мекендештердин мамлекеттик органдар менен жолугушуусу жана күн тартибине ылайык секцияларда иштөө күтүлүп жаткандыгын да кошумчалады. Түндүк Корея жакынкы аралыктагы 2 ракетасын кое берди. Бир жума мурун эле өлкө бул куралын сыноодон өткөргөн болчу. Түштүк Корея аскерлери 2 снаряд тең максималдуу бийиктикте 250 чакырымга учкандыгын билдиришти. Түштүк Корея бийлиги Пхеньянды сыноолорду токтотууга чакырды. Түндүк Корея өз кезегинде Америка менен Түштүк Кореянын биргелешкен машыгууларын сындап келет. Кезектеги иш-чара август айында өтөт. Пхеньян аны кол салууга даярдык деп атоодо. Июнда Америка президенти Дональд Трамп менен Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ын бейтарап зонада жолугушкан. Трамп Түндүк Кореянын аймагына кирип, андан соң экөө Түштүк Кореянын эркиндик үйүнө барышкан. Ага чейин Ким Чен Ын менен Трамптын 2019 жылы Ханой шаарында өткөн жолугушуусу ийгиликсиз аяктаган.